Tuz yönünde bir-iki oz söz. Bir sıra jigitler. Bizdin tuzlardan oyunlarca. Siyasаттın dağı bir başatı olgan parlament jumuşu. Belgili dramaturg Marbacıyev tarıntkan Canbek Alıkulov aytçı eken. Külgüngөр kelse sessiya körgüledi. Albatta bu tamaşa aralaş çındık. Ha negizinde bizdin azırkı parlament ötkön жылы iştegen işi menen bizdi köp kuvandırdı. Misалы alalı гимнди kabul alganda, gerbti kabul alganda, konstitutsiyаны kabul alganda, timele uşunçalık çydamsыздык менен иштешти дейсиңер, biz argasızdan sыймыктанууга душар болдук. Айтмакчы, тул жөнүндө bir-iki oz söz. Bir sıra jigitler. Bizdin tuz sizlerden oyunlarca. Yaxşı? Ha, yaxşı. Yaxşı. Jagal? Jagat. Jagat. Bizdin tuğunu görüp kanday oyga kelesiңер? Биздин туunu көрүп, эмеден айтат да, анекдоттарды айтчы. Элдерден угуп, киши адамдардын өзү негизи уялат экен да. Көчөрдө айтып атат, сөз кылыпчы. Шаар болсо семчикке менен чагып, аябай кебетеси кеткен. Ар бир бурчта семчикке чагып атат. Анан кийин айтып атат, мындай карасаң бага күн адама дегендей, негизи күн адама турбайбы деп, ошондой мааниде ойлоп атат да. Негизи кандай кыргыздын негизи туз болгондон кийин балким мындан бөлөк деле эмес элге сөз болгондой болчу. Искусство жөнүндө өзүнчө сөз болот. Бирок кайсы бир учурда Союз гана эмес дүйнөгө даңкы чыккан кыргыз сүрөтчүлөрү мамлекеттик гербти иштеп чыгууда демилгени дагы эле болсо милиция менен кошо бөлүшкөндүгү үч уктап түшкө кирбес нерсе деп бир аксакалдын күлгөнүнө күбө болдум. Эч нерсе эмес аксакал. Тарыхта ар түрдүү парктардын орун алуусу мыйзам ченемдүү көрүнүш. Биздин жаңы гербти көрдүңүз? Көрдүм. Жагат? Мага абдан жагат. Эски герб эсиңиздеби? Эсимде. Айтышат, эски герб бүт союздук республикалардын гербтеринин ичинде эң сулуу болчу деп. Ооба. Андан эле жакшы. Бирок биз азыр өзүбүзчө мамлекет куруп жатканыбыздан кийин, түпкүлүктүү кыргыз мамлекетин түзүп жаткандан кийин, пайдаланып тургузуп жаткандан кийин бизде өзүбүздүн гербибиз болуш керек. Өзүбүздүн символикаларыбыз болуш керек. Айтыңызчы агай, мына ушул шаардын кайеринде илинип турган гербти көрдүңүз? Мен азыр кече эле келдим. Мен али шаарга көңүл бура элекмин. Туурасы. Мен кече эле келдим да, кеч. Аэропорттон келип эле гостиница. Кайерден келдиңиз? Оштон. Ошто гербтин илинген жери барбы? Так, турасын айтсам мен айылдан келдим. Кайсы айылдан? Арабан району. Арабан районунда гербтин илинген жери барбы? Айылдан келдим деп атпайм мен. Силердин айылдан? Жок, бизде бар. Өзүбүздө бар. Герб илинген? Бар, даярдап эметип. Анда мен айтмакмын, силердин айылга чоң рахмат. Ооба, рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, мени эл душманы катары кабыл албасаңар, мен болгону гана элдин өзүнүн оюн силерге билдиргени аракет кылдым. Ал эми гимн жөнүндө дагы бир компетенттүү ой. Бул ойду биз студиядан угалы. Ооба, бул компетенттүү ойду бүгүнкү биздин конок Кыргыздын Туңгуч консерваториясынын биринчи ректору, композитор Муратбек Бегалиев бермекчи. Муратбек байке, келиңиз маектешели. Кайсы эле мамлекет болбосун, анын мамлекеттик атрибуттарынын ичинде гимн бар. Биздин мындан мурдакы доордо жашап өткөн, советтик доордо деп койсок да болот, өзүбүздүн гимн бар болчу. Ал гимн кандайдыр бир деңгээлде бизди ар кандай эрдиктерге, ар кандай кандайдыр бир мамлекеттик ордукту көтөрүүгө жардам берчү. Айтыңызчы, Кыргыздын гимни азыр мына ошондой деңгээлге жетүү үчүн эмне үчүн мамлекет тарабынан, Кыргыз мамлекети тарабынан жакшы пропаганда иштери жүргүзүлбөй жатат? Бул жерде кызык суроо берип атасың, Мыктыбек. Бирок мен бул жерге бул гимн жөнүндө сүйлөшүш үчүн келген эмес элем. Анткени бул консерваториянын директору болуп тургандан кийин ушу консерватория жөнүндө сөз болот деп өзүң айтканыңан келдим элем. Анан такыр башка суроо берип атасың. Былтыр баягы гимн кабыл алынып атканда бүткүл кыргыз элинин алдында, бүткүл чыгармачыл адамдардын алдында айттым эле да, ушул гимнге экинчи мен кайрылбайм деп. Мен азыр сиздин ушул маселеге кайрылууңузду аябай каалап атканым себеби, сиз кандайдыр бир деңгээлде ар түрдүү агымдардын натыйжасында жеңилдиңиз. Гимндин долбоору боюнча.
Бирок ошого карабай мамлекеттик гимнге баш ийесиз. Чынбы? Демек сиздин оюңуз болуш керек да бул гимн жөнүндө. Кыргызда бир жакшы сөз бар. Күч атасын тааныбайт дейт. Бул жерде эми күчтүн дагы ар түрдүү күчү бар. Бул жерде эми суроону түз берип атасың. Эми теле көрүүчүлөрдүн алдында айтып койчу нерселерди айтып эле кое алганда. Мындай болду эле да, дегенде бул гимнди кабыл алаарда бардык эле композиторлор аракеттенди. Бирок менин чын оюмда эч кандай мунун автордун мындай автору болоюн деп гимндин мен эмгектенген эмесмин. Бул просто баягы элдин духун, элдин күчүн бериш үчүн, кадимки гимнди создавать этиш үчүн, ошону жаратыш үчүн аракет жасаганбыз баарыбыз эле. Бирок менин оюм башкада болчу. Гимнди бул биздин кошуна турган боордош казакстандыктар жасагандай эле эң сонун эле биздин мурунку гимнибизди калтырганда болмок, мелодиясын. Бирок анда баягы оркестровка деп коебуз, баягы гармония жагынан, полифония жагынан, ошонун оркестрин иштеп чыгуу жагынан анча-мынча начардыгы бар болчу. Бирок обону элибизге жакын, ар бир эле адамдын ушу жүрөгүнө жакын обон болчу да. Ошону мен иштеп чыгып, бекер эле эч кандай акчасыз эле ушуну иштеп берейин деп тигил Казат Акматовичке да айткам, башкаларга да айтсам, күлүшкөндө жок, биз суверендүү мамлекетпиз, бизге жаңы гимн керек. Ошон үчүн жаңы духун көрсөтө турган бир атрибутиканы кабыл кылыш керек дагы, анан аны пропагандалоонун да кереги жок болот.